Эми Адахан Кимсенбаевич баягы айтып өттү. 7-чи чакырылыштын депутаттары ынтымагы жок. Ошол бийликтин алдына жатып берди. Могу бармагы менен кнопканы басып атат деп. Адахан Кимсенбаевич. Биз сизчилеп публикага ойноп парламентте бирди сүйлөп президенттин алдына барганда бирди сүйлөбөйм мен. Мен бетке айтам ар бир нерсени. Өткөндө лидерлер чогулдук. Ошол Садыр Нургожоевич президент өкмөттүн үйүнө чыгып бардык. Ошол жерде маган дагы бир аз каршы сөзүңүздү айттыңыз. Мен унчуккан жокмун. Ошол жерде ошол Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосундагы чек ара боюнча алар түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Сиздин кийин видеоңузду көрдүм. Ошол өзгөнгө барып, элдин астына барып, мен ошол жерде сунуш бердим эле, жок, жок деп экөө тең чалкасынан түштүм деген сөзүңүздү видеодон көрдүм. Көргөз десеңиз, азыр да көргөзүп берем. Анан депутаттарды мына ушул жерде 90 депутат шайланып келдик. 10,000, 20,000, 100,000 добуш менен. Жогорку кеңештен бүгүнкү күнү бийик эчтеке жок. Баягы буга чейин парламенттик өлкө болуп келип, бүгүн мына ар бир депутаттар отурат мурунку Созовтун. Президенттик кылып, конституцияны өзгөртүп, референдум кылып колдоп берген ушул жерде отурган депутаттар. Сиз дагы бир убакта спикер болгонсуз. Ушул жерде төрага болуп, ошол убакта 120 депутатты башкарып отуруп, сиз дагы ошол Бакиевдин убагында Бакиевдин алдына жатып берип, жерлерибизди ошол көлдөгү пансионаттарыбызды анклав кылып, Токмоктогу кең булуңдагы киндикчебизди колдотуп депутаттардын колун бурап өткөрүп бергенсиз. Бүгүнкү күнү андай болгон жок. Наоборот, биз ошол президент болобу, өкмөт болобу каршы пикирибизди айтып, өзүбүздүн сөзүбүздү айтып, өзүбүздүн ой пикирибиз менен келатабыз. Мени дагы ошол 10,000, 20,000 деген добуш менен ушул жерде депутат болуп отурам. Сиз айтып атасыз, мандатыбызды элдер кайра кайтарып 7-чи Созовтун депутаттарын чакыртабыз деп айттыңыз. Мен дагы колдойм ошолорду деп өзүңүздүн сөзүңүздү айттыңыз. Эсли колдосоңуз, ошо жер ушул жерде аксакал болуп отурасыз. Мен сиз айтсаңыз, биз таркайбыз, мандатымды тапшырам десем, десеңиз мен каршы эмесмин. Мен да тапшырам. Кайра шайлоого барып, элдер татыктуу кишине коркпогон жүрөгү бар ошол президентке, премьерге, өкмөткө каршы сүйлөгөн мыйзамдарды жазып, мыйзамдарды чыгарчы адамды тандап кайра алып келет. Урматтуу депутаттар, мен фамилиясын, атын айтсам, ар бир жерде ар бир адамдан кечирим сурайм. Бирок сиз баягы эми сиздин амбицияңыз чоң президент болом деген. Бирок түз ар бир жерде өзүңүздүн ой пикириңизди бир айтсаңыз ошол бир бойдон калсын. Ошол жерде айттыңыз, мен барып элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзөм деп. Так ошол жерде мына лидер фракциялар отурат. Мен калп айтсам ошолор өзүнүн сөзүндө айтат. Бөлөк элдин астына барып алып бөлөкчө сүйлөп атасыз. Ошондуктан ар бирибиз түз сүйлөп, ар бирибиз өзүбүздүн оюбузду айтып, мыйзамдарыбызды жазсак, ошондо эл 7-чи чакырылыштын депутаттары жарабай калды, чакыртып алабыз деп эч ким айтпайт.